Ramazan ayı zuğuldap ötüp aratkan çağı, barınızlarga amandık tilep, uşul ayda köp-köp iyiliklerge jetişip kalışımızı Allah Taala nasip kılsın. Ata babalarımızın basıp gelgen yolu en ıyık, geçeki gün tarık, anı biliş dağı, anı yürönü dağı tarık, menin süyüle vatkanım dağı Kuday buyursa tarıka aydanat. Ata babalarımız yönünde, ata babalarımızın kılgan dindeki kızmatı yönünde mayekti, sizlerge bugün sunuştamakçıyız. Ordo Construction Group Evergreen Truck Jay. Биздин турак жай шаарыбыздын экологиялык жактан таза бөлүгүндө жайгашып, жанында эс алуу паркы, мектеп, бала бакчалар орналган. Тоспо менен курчалган кенен короо, автоунаа токтоочу жайлар, балдар аянтчасы, барбекю зонасы, 24 саат бою видео байкоо, фитнес залы. Бизде сиздер үчүн уникалдуу сунуш бар. Evergreen турак жайы жашоо үчүн даяр батирлер. Үй бүлө бул жашоонун эң жаркын учурлары. Үй бүлө бул чексиз кубаныч. Үй бүлө бул керемет сенин жаныңда. Ар бир үй бүлөгө кубаныч алып келебиз. Ассалам кайрымдуулук фонду 7 жылдан бери өлкөбүздүн социалдык муктаждыктарын чечүүдө колунан келген жардамын аябай келет. Айрыкча көптөгөн жерлерге суу чыгарып, оорукана, мектеп, фаптарды, жетим жесирлерге үйлөрдү салып берди. Саламаттык сактоо министрлигине гемодиализ аппараттары баштаган бир нече медициналык жабдыктарды алып беришти. Андан сырткары бир нече мечит, медресе, көпүрөлөрдү салып берүү менен аярлуу катмарга гуманитардык жардамдарын, жөлөк пулун берип келишет. Ассалам кайрымдуулук фонду. Кайрымдуулук кайталангыс касиет. Ассалам кайрымдуулук фонду Кыргызстан мусулмандарын ыйык Рамазан айы менен куттуктайт. Айлардын султаны болгон Рамазан айыңыздар кут болсун. Тилеген тилегиңиздер кабыл болсун. Биз баарыбыз ата-бабалардын кылган ак батасы менен ушул даражаларга жеттик деп ойлоймун. Ала тобустагы иманга оролгон дүйнө эле суктанган мекен болсун деген тилек менен берүүбүздү улантмакчыбыз. Теолог кыргыз элине кызмат кылып жаткан агабыз Майрамбек Жумалиев бизден мейманда. Салам алейкум. Уалейкум ассалам. Рамазан айындагы тилектериңиз кабыл болсун, орозоңуз кабыл болсун. Сизди баягы кыргыз элине ата бабалардын кошкон айрыкча дин жолунда салымдарын билесиз. Ана сизди көргөн сайын ушул тарыхты козгогом келе берет. Бүгүн да мүмкүнчүлүк болуп калды. Бизде мечит деген бир Кудайдын үйү, биз сыйынган жерлерибиз бар да. Анан азыркы заманда мечит көп болуп кетти, жетишерлик салынды дейт, бул башка маселе. Бирок башка улуттагы бир туугандарды да салып берет, салып жүрөт, биз өзүбүз сала албайбызбы деген сөз дагы бар. Бул башка маселе. Биздин ата-бабалар салып келген мечиттер бар да тарыхта. Ошол жөнүндө мындай маалыматыңыз болсо бөлүшпөйсүзбү? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Жакшы болот. Кыргызстанда ислам дини келгенден баштап эле эң эски мечиттерди көрүп болот. Мунун эң жакшы үлгүлөрү биздин Өзгөндөгү, ошондой эле Баласагун азыркы Токмоктогу мечиттер. Орду калбай калган чыгар, бирок ошол убакта мечиттер курулуп баштаган да. Эми андан кийинки убакыттарга келсек, биздин өзүбүздүн эле мына Бишкекте ушул жерге жакын опера балет театрына жакын мындай мечиттер болгон да. Бул мечиттер 70-50 жылдары күйүп кеткен, мисалы үчүн ушундай мечиттер болгон. Биздин Ошто, Караколдо, мисалы үчүн мына мечит Караколдо болгон убагында, бул мечиттин азыр орду бар, башка эмелери жок. Мына ушундай мечиттер биздин Кыргызстандын баардык райондорунда, аймактарында кезиктирүүгө болот да.
Өзгөчөлүгү кийинчерээк курулган биздин кыргыз ата-бабаларыбыз курган өздөрүнүн баягы демөөрчүлүгү менен каражат жумшап курган мечиттер дагы бар. Мисалы үчүн мына жакында биз интернеттен да көрүп атабыз. Акталаада Тоголок Молла атабыздын мечити деген бир мечит бар мисалы үчүн. Ал мечиттердин жанында балдарды окуткан медресеси менен кошо курулган. Тоголок Молла атабыздын колу тийген өзү да окуткан. Өзү ошол жерде балдарды окуткан, жаңычыл бир жадитчилик усулу менен дагы окуткан убактар болгон да, ошол жерде балдарды топтоп окуткан. Мындай эмелер аябай эле көп болгон бизде. Билингендерден мисалы үчүн бүгүн 150-200 жылга жакындаган ат башыда Майбулак деп койгон бир жер бар. Ошол жерде дагы мечит бүгүнкүгө чейин сакталып, бүгүнкүгө чейин турат ошол мечит. Таласта Ташбашат деген айыл бар мисалы үчүн Манас районунда. Мына ошол жакта дагы 150 жылдан ашкан мечит бар. Муну дагы кыргыз ата-бабаларыбыз өздөрү курган, өздөрү ошол жерде сабак беришкен, иштешкен да. Азыр Эшмухаммед деген агайыбыз бар. Ошонун айтуусу боюнча Ташбашаттагы мечитти баягы Совет өкмөтүнүн учурунда талкалайлы деген учурда ушул устундар керек, жыгач ташы керек деген учурда ушул айылдын эли чогулуп мечитти буздурбай өздөрүнүн баягы үйүндөгү теректерди, бактарды кыйып беришип өкмөткө мечитти сактап калышкан да. Ат башыдагы Майбулактагы мечитти болсо дагы бузабыз, кереги жок, эскинин саркындысы деген учурда дагы ошол жергиликтүү эл муну эмне кылабы, бузбай эле коюңуздар, малкана кылабы, кампа кылабы деген шылтоо менен ошондо мечиттерди коргоп калышкан да. Биздин кыргыз ата-бабаларыбыздан баягы болуштар, бийлер, манаптар дагы мечиттерди курушкан. Мисалы үчүн Жумгал районунда бар, Байзак айылында, Мырзабек деген болуш, Чаек айылында ошол жерлерге Кызыл Кыргыз деп коебуз биз азыр, ошол жерлерге курган мечиттери, оорулар бүгүнкү күнгө чейин бар да. Эми айтып отурсак аябай көп. Биз мына Баткенде, Лейлекте ушул учурга, ушул учурда деги 100-200 жылдан бери турган мечиттер бар. Эми мечит дегени мына азыр отурган заңгыраган мечиттер эмес. Булар балким баягы 100 киши бата турган, 200 киши бата турган, же болбосо андан дагы азыр бата турган чакан-чакан мечиттер болгон да. Эми ошол доордун эмесинде мындай жакшы эле кызмат кылган бул мечиттер. Ошо доорго ылайык. Ооба, доорун өздөрүнүн замана ылайык. Кыргызстандын баардык территориясында ушул мечиттерди көрсөк болот да. Андан мурунку мечиттер бар, мисалы үчүн Кокон хандыгынын учурунда курулган Абдурахман Автабатчынын курган Алымбек Таткан курган мечит медреселери бүгүн ордулары жок, бирок ал убакта дагы мындай. Эң андан дагы эски мечиттердин бүгүн сакталып турган 400 жылга жакын өзгөндө паска өзгөн деп коюшат. Мына ушул жерде дагы бүгүн бышкан кирпичтен салынган мечиттер турат да. Ал эми Караколдо курулган мечиттерин ал бүгүнкү күндө татар мечити деп коюшат, бар дунган мечити деп коет, бул дагы бар. Кыргыздардын өздөрүн курган дагы ушул айылдардагы кичинекей мечиттер бар да. Чүй өрөөндө бар, мына Кеминде турат, Атакебай батыр мечити деп коюшат, кичинекей бир мечит бүгүнкү күнгө чейин сакталып турат да. Бизде бул Шабдан баатыр жөнүндө да баягы көп медресе, биринчи медресе салган, анан мечитке тиешелүү эмгектер барбы? Шабдан баатырдын Кеминде курган мечити бүгүн орду фундаментинин пайдаланып эле калса керек негизи. Ал мечит дагы бул мечиттер жөнүндө эле намаз окуган мечиттер эле болгон эмес да. Бул балдарды окуткан, эл жыйылган, кандай маселе чечилген мечиттер болгон да. Эми кыргыздар диний сабаттуулугун мечиттерде дагы андан башка мына жайлоолордо көчүп жүргөн убакта балдарын атайын боз ий тигип берип, молдой жалдашып, ошонун акчасын жөнүн жанынан чөнтөгүнөн чыгарып балдарды ошол молу эмелерде окуткан да, боз ийлерде окуткан. Жайлоого барса жайлоого, кыштоого барса кыштоого. Китеп тартышып болуп калган учурда баягы кыргыздын баягы куймак улак балдары, кыздары ошол молдонун айтып бергенине жаттап алышкан да. Мына ошентип намаз окуган да, башка шарыятка тиешелүү маселелерди ошентип үйрөнүп алгандарын көрүп болот да. Азыр сиз бул мечиттерди изилдеп, мечитке болгон сүйүүңүз башка адамдарга караганда мындай тереңирээк го деп ойлойм да. Мечит көбөйүп кетти, эмне кереги бар, андай мындай деген баягы эми 7 миллиард, элде 7 миллиард пикир бар да, ошондой сөздөргө сиз кандай кабыл аласыз негизи? Туура айтылып атабы? Кыргызстанда мечиттер бул бир жаңылык эмес да, мурунтадан болуп келген нерсе. Айттык, ата бабаларыбыз өздөрү куруп келген. Учурда Бишкекте биз билгенден көп эле жерде мечиттер болгон да. Мына Тынчтык проспекти менен Чүй проспектинин кесишинде мечит болгон.
Мына азыр сүрөтүн көргөзгөн опера балеты тирин жанында болгон, өчпөсөттүн жанында да бар деп, башка жерлерде мечиттер болгон. Эми булар убагында замандын баягы доорлорун алмашуусу менен бузулуп кеткен, өртөлгөн, жок болгон. Эми Кудайга шүгүр, азыр ушундай чоң мечиттерибиз курулуп атат. Эми мечит курулган дегенде муну бул баягы мектепте курулуп атат, Кудайга шүгүр. Азыр кээ бир мусулман дин туткан спонсорлор, демөөрчүлөр жанында мектепте курулуп атышат. Анын үстүнө мечит деген эмне болгону көп балким жер талап кылар, бирок жанында көп деле имарат курулбаган. Бая төрт дубал менен эле курулган, көп деле чыгым кетпей тургандай эме да. Эми бая кооздолгон өзүнчө мечиттер башка. Бирок менимче мечиттер курула бериши керек. Буга мусулмандардын салымы өздөрүнүкү бар, мамлекеттин акча алган жери жок. Башка нерселер деле курулуп атат, тойконолор курулуп атат, кафелер курулуп атат дегендей мечиттердин курушу кандай бир жамандыкка алып барбайт деген. Жакшы тилектериңиз кабыл болсун. Эми замандын жүрүшү менен дагы көп нерсеге күбө болобуз. Кесиптешим даярдаган бир ролик бар. Баарыңыздардын көңүлүңүздөрдү бурмакчыбыз. Мечит сыйынуу жайы. Мусулмандар чогулуп намаз окуй турган имарат. Алгачкы мечитти Медина шаарында Мухаммед пайгамбар курдурган. Мечиттер ири шаарларда, кийин айыл кыштактарда курула баштаган. Кыргызстандын территориясында 10-11 кылымдарда курула баштаган. Алгачкы мечит Карахандар доорунда салынган. Кыргызстанда тарыхый мечиттер изилденген эмес жана тизмеси да жок. Эски мечиттер кароосуз калып, Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин архитектуралык эстеликтер тизмесине таптакыр кирбеген. Азыркы учурда Өзгөн шаарындагы Мунара жана Токмоктогу Бурана ЮНЕСКОнун тизмесине кирген. Караколдо жана Бишкекте 200-300 жыл мурун курулган мечиттердин ордулары бар. Ошондой эле Кыргызстандын көпчүлүк аймактарында эски мечиттерди көрүүгө болот. Бирок көпчүлүгү бузулуп, айрымдары гана калган. Эски мечиттерден Талас облусундагы Таш Башат айылындагы мечит, Ат Башыдагы Майбулак айылындагы мечит. 2000-чи жылдардан кийин 100-200 жылдык мечиттер түрттүрүлүп, ордуна жаңылары салынган. Баткен облусунун Лейлек районундагы Кайрагач мечити 2018-чи жылы бузулуп, ордуна жаңы мечит курулган. 100 жылдан көп тарыхы бар бул мечит чыгыш тилинде салынган. Алабука районунда салынганына 100 жыл болгон мечит сакталып турат. Бирок аны мамлекет эмес, курган адамдын урпактары сактап келе жатат. Маегибизди улансак, Майрамбек мырза, эми ата баба деген биз үчүн өтө бийик, сыймыктанган, биз мактана турган улуу заттар да. Кыргыз молдолору жөнүндө дагы изилдеп жүрөсүз, ушул жөнүндө дагы айтып берсеңиз. Кыргыз молдолору жөнүндө толук изилденип келет да. Эми бул бир учу башталды десек болот. Бул боюнча Чубак Ажыкенин жана башка билим изилдөөчүлөрдүн анча мынчасы жазып жүрүшөт да. Биз эле баягы укканыбызды азырынча ошолорду катка түшүрүүгө аракет кылып атабыз. Кыргыз молдолору мисалы үчүн Кокон хандыгынын учурунда, Кокон хандыгынын ордосунда кызмат кылган, ошол учурда казы болгон молдолордон да бар да. Мисалы үчүн Самаркандек көрөөнү бар Баткенде. Ошол жерде Балтабай деген киши болгон. Бул киши казы даражасына чейин көтөрүлгөн экен убагында, мисалы үчүн. Анын урпактары бүгүн түрү Ават деген ошол жакта уруудан болот. Андан кийин мына биздин Нокаттык молдолорубуз болгон. Бул кишилердин кээ бирөө Кокон сарайында кызмат кылышкан да, казычылык өтөшкөн, Эмин Ажы деген, Маманияз деген ошого окшогон бул кишилер дагы чоң даражадагы кызматта болушкан молдолор болгон да. Дин илимин жайылткан адамдар болгон. Андан бери келе турган болсок, биздин Абдысаттар Дамыла, Кимсенбай Дамыла жана башкалар булар кийинки муун да. Андан мурунку эски муундар дагы бар. Бул кишилер мисалы үчүн азыр Молда Сабыр Дамылабыз бар, көзү тирүү, Кудай тагы өмүрүн узун кылсын. Мына ошонун ата бабаларынан Кушмак Молда деген болгон да. Кушмак Молдонун жазган, калтырган бүгүн Молда Сабыр Дамыланын колунда болгон китеби дагы бар. Көп шарият илимдерин абдан жакшы билген, китеп калтырып жазып кеткен биринчи алгачкы кыргыз молдолорунан десек болот да. Ошол ата бабалар, ошол молдокелердин сөздөрү бар экен да, баягы дин сүзүлөт, бирок үзүлбөйт депчи.
O жерде сиздин алып келген бул жерде тарыхый китептер турат. Ошо аталарыбыздын кандай эмгектери бар китеп боюнча? Эмне калтырып кеткен? Ошо азыр айтып өттүм го, Кушбак Молдонун өтө калың өзүнүн кол жазмасы менен жазган араб, фарси жана түркий деп коебуз биз. Ошол ал убакта ошол тилдерде жазышкан шариат китептери, кызык жер, ал жерде геометрияга байланыштуу, арифметикага байланыштуу эсеп эмелери дагы бар экен да. Бүгүнкү күндө ал китепти сакталып турат. Ошондой эле мына биздин мына бул Караколдо Талык Молда деген болгон, Тал Ахун деп да коюшкан ал кишини. Кийинчерээк эле 40-жылдары кайтыш болду бул киши. Бул дагы аябай чоң молдолордон да, ошол убактагы өтө сабаттуу адамдардан болгон да. Мына жана эле айтып өттүк Тоголок Молдо. Ат башта кийинчерээк өткөн дагы молдолор болгон, акыркыларында Солтек Молдо дегендери бар эле. Чүйдө абдан көп зыялуу ошо баягы орус түзө мектептеринден мурун өзүнчө молдочулукту окуган дагы кишилер болгон да. Биз баягы Осман Алысы Сыдык жана башкаларын аларды айтпайбы. Алар дагы керек болсо Уфадан окуп келген молдолор болгон. Кээ бир айтышат мына Кабулдан, Бухарадан окуп келген дагы молдолор болгон деп. Эми баягы жиптин учу баягы эмеси үзүлбөйт экен. Кийинчерээк Советтер Союзунун учурунда дагы катаал мезгилдерде дагы дин окуп келген биздин молдолор бар болгон да. Мисалы үчүн ошол эле Бухарада, Бухарада Советтер Союзу боюнча Бухара менен Ташкентте гана диний окуу жайы калып, ошол жакта Асаналы деген биздин жумгалдан бир молдо келип ошол жакта окуган. Азыркы Дүйшөнбек ажы, Кимсенбай ажылар, Темирбай ажылар деген болгон, мына ошолордун баардыгы тең Бухарада диний билимдерин ошол жактан алып келип, Кыргызстанда бул жакта кызмат өтөшкөн, казы болушкан. Биздин Токмокто жашап өткөн Алихан Төрө деген, Алымхан Төрө жана Алихан Төрө деген экөө тең китепти жазышкан, пайгамбарыбызга байланыштуу Тарих Мухаммадия деген китепти, Түркістан кайгысы деген китепти, Оорго врачты доктурлардын эмесине тиешелүү кичинекей китептерди бул кишилер жазып кетишкен. Ушул жерде жашашкан. Булар өздөрүнүн китебинде ошо кыргыздардын боз үйүндө отуруп алып китеп жаздык дегендери дагы бар да. Биздин тарыхчылар кыргыз тарыхын бул Алматыга барып же башка орус жергесине барып издеп жүрүшпөйбү? Балким ошондой мындай кыялдарыңыз барбы? Балким ошол жакта да кыргыздын тарыхтары бар да. Эми ал жака атайын илимий баягы профессионалдуу деңгээлде барып кыяс агайга окшогон агайларыбыз барып изилдеп келип атышат. Биздин муну Кыргыз Улуттук Академияда дагы кол жазмалар фонду бар. Бул жерде дагы кол жазмалар атайын интернет сайтында бар порталда. Ошол жерден көрүп кээ бир китептерди эмне китеп экенин аннотация жазып берген учурларыбыз болду. Бирок дагы ал жака атайын убакыт бөлүп отурса менимче көп эле материалдар чыга турган да. Бул биздин ошол бабаларыбыз, баатыр бийлерибиз абдан кыйын болгон экен да. Мына Байтик баатыр менен сыймыктанабыз, Шабдан баатыр дейбиз, анан бул жумгалда Байзак ажы деген баатыр болгон билесиз да. Кадимки куйрушукту алып жүргөн, куйрушук деп ат койгон экен да. Муну айтып аткан себебим ал кишилерде илимдүү билимдүү болгон экен да. Анан бир күн сурап калыптыр дейт. Мен укканымды айтайын. Байзак ажы жана ажыке, бул кыямат кайым болот дейт. Ошо кыяматтын белгилерин билесизби десе, Байзак ажы айткан экен да. Бул кыяматтын белгилеринин бирөөсү айран сүт сатыкка түшкөндө саяктар чүйгө көчкөндө депчи. Анан сиз да ошо баягы Байзактын басып келген жолу менен айткандай изилдеп жүрөсүз. Эмне сизге мындай түрткү болду негизи? Же башынан тарыхка кызыгасызбы бала кезден? Биздин негизи биздин чеке саяк деп коет. Чеке саяктын түрү көп го негизи. Жок, чеке саяктын балдары көп эле Жусуп Молдо, Сыдык Молдо, Кылык Молдо дегендер баары эле молдо экен да. Анан диний билим берген экен негизи. Анан биздин өзүбүздүн чоң аталарыбыз дагы диний билими кичине кичине бар болгон кишилер болгон, үйдө намаз окуганын көргөнбүз. Биздин чайекте мечит болгон ал иштеп турган убагында. Анан бара бара ошолордун эмесин көрүп отуруп кызыгып кеттик десек жаңылышпайбыз. Сиз айтып өткөндөй ошол жумгалдын ичиндеги Байзак баатырдагы медресе куруп берип иштеткен дейт. Ал жакта дагы балдар окуган деп айтышат. Анан бул акыркы 20-жылдын башындагы 19-жылдын аягындагы кыргыздардын дин менен кошо ошо байманаттарыбыз дин менен кошо жөнөкөй так илимдерди дагы
эсеп, география, ошону кошо ала кетишкен да. Бул баягы биз жазидизм кыймылы деген ушул жазид деп коебуз. Ошол ушул жазидизм кошо ала кетишкен да. Ошол мечитте, медреселерде мурункудай эле жөн эле Куран жаттабастан, биркил биздин ушурдагы ошол илимдердин дагы билимдери дагы кичине балдарга окутушкан, үйрөтүшкөн. Эми бул тарых жолу өтө кызыктуу. Сөз айтып берсек бүтпөйт. Кийин дагы бир учурда кенен сөз кылабыз, Кудай буюрса. Азыр элдин баары ифтарды күтүп, биздин сөздөрдү тыңшап, тарыхка да мындай кызыгып, ата бабалар менен сыймыктанып калса керек. Биздин ошол кыргыз молдолорунун бир мындай кызыктуу окуялары барбы? Айтып бересиңби? Мен биз баягы улуу муундан уккандарыбыз деле айта алабыз да. Кийинки молдолордун баягы тамаша азилдери көп эле чыгар, бирок биз жакта бир молдолордун мээнесин айтат эле да. Молдо экелер менен кошо мындай динге көп ишенбеген киши дагы чогуу отурушкан экен дейт. Анан баягы кыргызда бул жүздө казанда буркулайт кайнап аткан экен. Анан баягы молдолор айтат экен, иншаалла Кудай буюрса насиптешип болуп ушул этти жейбиз десе, баягы көп динге ишенбеген эми айтат экен да, Кудайым буюрса да, буйрубаса да баарыбыз ал этти жейбиз иншаалла деп деле айтпай эле койбойсуңбу болду эке деп баягы кычыштап кишине тийишет экен да. Анан бир убакта эми балам ал Кудай буюрса жейбиз баары бир, Кудай буйрубаса бул ашта калып кетет десе, мына азыр көрөсүңөр эле өтө курч бычакты алып чыгып казандагы эттен этти мынтип көргөзүп, мына мен молду көрүп атасыңарбы жейм деп, анан баягы этти кесет экен да. Кескен учурда анан калган эттин сөөгү ылдый шорпого казанга салып деп түшкөндө, баягы ысык шорпо тигинин бетине, моюнуна чачырап кетет экен да. Анан баягы ооруп кеткен үчүн бычактын колунда бычак бар экенин билбей калып, мынтип тартып жегенде баягы моюнда тамыр кесип кеткен деп баягы молло экелерибиз айтат эле да. Эми бул баягы канчалык чындык же эм эмес, бирок ушундай биздин молло экелерде бир баягы Кудай насип кылса насип кылса жейт, насип кылса жебейт деген. Эми бирок ушундай окуяга мындай чогулуп ырыскылашып отурганга чейин делечи союз мезгилинде өтө чоң сыноолор көргөн да. Биздин чоң молдо келет айтып калат да, союз мезгилинде качып куран окуган, камыштардын арасында жатып алып көрүнбөй орозо кармаган күндөр болгон экен. Ушул жөнүндө да аябай мындай таасирленсеңиз керек укуп. Ооба, бул биздин советтик мезгилде баягы орозо карматпай, мектепке чейин эгер мектепте балдар орозо кармаган болсо, суу ичирип, нан жедирип ошо окшогон эмелер кыйнаган учурлар болгон да. Орозо кармабагыла бул эскинин саркындысы, эскинин иши деген эмелер менен, бирок ага болбой эле билгизбей орозо кармай беришкен, билгизбей тара намаздарын билгизбей башка жерлерде жашырын окуй беришкен. Мисалы үчүн мына Нокатта, Кайра Каштагы аксакал молло экелер айтып коет, ушу сайын учурунда айт намаздарды ошо кичине элден далдоо жерге барып мүрзөнүн ар жагында жашынып аксакалдар ушул жерде окушкан деп. Мисалы үчүн эмелерди болсо, орозо ифтарларды болсо атайын бир үйдөн аркы үйгө көчүп жашырын окушкан, тарабандагы жашырын окушкан, атайын артынан милиция барып буларды баягы коркутуп эмнеге мындай кыласыңар деген учурлар аябай көп кездешкен да. Муну азыр ар бир молдолорун айтып отурсак, бир эски молдолорубуздан бирөө айтат да, могул замандын ушундай эркинчилик болуп элдер өзүнүн динин оңой азыр ушундай жыргап карманып атканына дейт, илгерки ата бабаларыбыздын бата тилек дубасы бар дейт да. Себеби алар ушундай бир кыйын заман болду, жакшы заман болсо экен, кийинки муунубуз ошо Куран окуп бизге жаназа түшүрө турган муун чыкса экен деп аябай ыйлап дуба кылышкан. Муну ошол дубалары кабыл болду деп айтышат да. Алла ыраазы болсун. Майрамбек деген молдо болгон экен, кыргыздын тарыхын изилдеген деп кийинде урпактар айтып сиз менен сыймыктансын. Келип бергениңизге биз терең ыраазычылык айтабыз. Көп сырлар катылган китептер бар сизде. Кудай буюрса ошондон дагы биздин урпактарыбыз пайдаланып ыйманына, динине, мекенине пайда келтирген улуу заттар болот экен тилекти айтмакчымын. Эми бизге келген меймандар Рамазан айы баягы дубалар кабыл боло турган ай деп атпайбызбы? Ифтардын алдында жакшы тилектериңизди эл журтка каалап кетсеңиз.
Biz görsötün başından başlap murunku doğurdun, ötmüştün söz aldık. Emi ötmüş tarih boyduğun kala verdi da. Emi canı muğun ösöt, biz bayağı ötkön dörünümesi, men aa tavalar şu ne yapıp kalıptır deyip maktanı çemez, sorunu da vermez. Canım muğundar uşundan sağa kalsın, giyinki yaşlarımız, şu tuğra yolunun adaşbay, жакшы жолдо жүрүшүнө бир өнүгүп өсүшүнө бир ушулар бир себеп болсо деген ниетти гана айтмакчымын. Мурунку ата-бабалар өзүнүн милдетин, ожопасын аткарып кетишти. Эми кийинки муунга ушул нерсе баягы эстафета сыяктуу калды да. Мындан кийинки жакшы жаңы муунубуз, жакшы урпактарыбыз ушу ата-бабабыздын жакшы жолун улап элибизге кызмат кыла берсин. Майрамбек мырза, сизге Алла ыраазы болсун. Көп көп эмгек кылдырып, урпактарга тарыхты жеткизген иманына себепчи болгон иштерди кыла беришиңизди Алла Таала насип кылсын. Урматтуу көрөрмандар, демөөрчүлөргө терең ыраазычылык айтмакчыбыз. Ушул берүүбүздөн кийин 3 күндөн кийин Бурана Медиа YouTube каналынан ушул берүүнү көрө аласыздар. Анда баарыңыздарга жакшылык кааламакчымын. Рамазан айында түндө дуа кылалы, күндө дуа кылалы, эртеңкиге чейин сак саламатта туралы. Ордо Construction Group Evergreen турак жайы. Биздин турак жай шаарыбыздын экологиялык жактан таза бөлүгүндө жайгашып, жанында эс алуу паркы, мектеп, бала бакчалар орналган. Тоспо менен курчалган кенен короо, автоунаа токтоочу жайлар, балдар аянтчасы, барбекю зонасы, 24 саат бою видео байкоо, фитнес залы. Бизде сиздер үчүн уникалдуу сунуш бар. Evergreen турак жайы жашоо үчүн даяр батирлер.